Honda Accord гибрид, спорт комплектация, чыгарылган жылы 2024, объем 2. Стартовый ценасы 50 000 дирхамдан башталыптыр. Машинанын бул капталы таптаза экен. Караңыздар, эч кандай жасалчу жери жок экен. Артына келе турган болсок, задний бамперде эле бир аз царапина бар. Honda Accord спорт гибрид, туугандар. Машинанын бул капталына келе турган болсок, бир дөңгөлөк керек. Ушул эки эшиги замена болуп калат экен. Бесключевой доступ, электропакет, электроплавающий сиденье. Airbag ушул шторкадан иштеп туруп, анын өзүндөй болсун деп койсо болот. Стойканын ушул жери кичине бир болуп. Carfaxты ушул жерден текшерип көрсөңүздөр болот. Машинанын алдына келе турган болсок, алдынан эч кандай жасалчу жери жок экен. Машинанын бул боковой, арты, алды таптаза. Дискаль. Болгону ушул эки эшиги замена болот экен, бир дөңгөлөк алыш керек экен, туугандар. 2024, стартовый ценасы 50 000 дирхамдан башталган.